Ассаламу алейкум. Мен азыр Германиянын Дюйсбург деген шаарында жүрөм. Ушул сейилдеп жүрүп, ушундай люктарды карап келатам да. Люктарды кандай түп түз жасашат да булар. Жеке эле бул эмес, тиги жактан бери келатып карап келатам да. Люктардын баары жол менен тегиз. Бир мындай түшүп кеткен люк же көтөрүлүп калган люкту көргөн жокмун да. Жада калса, могу эмне, бул дагы башкача люк, суунукубу же башка люк экен, бул дагы түз, бул экөө дагы түз. Жана башка жолдо карап келатам, мындай чөгүп кеткен, көтөрүлүп калган люкту көрбөйсүң. Еще бул шаардын четирээк жагы мындай көп каралбаган көчө экен да. Каралган көчөлөр алар эми башка сөз, бирок каралбай калган ушундай болсо, мына четтеринен бери карасаң, мындай. Мына бул жерде дагы мына суу кеткен жери, мына асфальт менен тегиз, бир аз эле түшүп кеткен болбосо, бул да тегиз экен да. Ушунда биз үйрөнсөк, жакшы болот эле.